Almazbek Atambayev bir жылда bir neçe malumat жыйындарын өткөргөнү жетишчү. Ага катышкан журналисттер өлкө башчыга суроо берүү үчүн жандуу кезекке тизилишип, каалаган суроолорун бергени көнүп калышкан. Сооронбай Жээнбековдун биринчи маалымат жыйыны баштала элек жатып, журналисттердин ызы-чуусу менен коштолду. А что вы только своих журналистов там снимаете? Записываю. Что, а мне Гослер заранее не предупреждать? Почему заранее? Вот, и утром я же сам записываю. Когда вы записываете? Вот. Где? Вот там вот тоже. Такого не было никогда? Не знаю, почему никто не знает? Кабарчылар адатынча жандуу кезектин тизмесин түзүп киришкен. Ал эми президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү журналисттерди кофе брейкке жөнөтүп коюп, өздөрүнө ылайыктуу тизмени жаза баштаган. Биз кезек түзүп эки жака койсок, силер жаңыдан бияка түздүңөр. Надо было делать объявление и потом приглашать. Бизди кофеге жөнөтүп туруп, бул жерде список чыгарасыз. Мынтип ызаланган журналисттерди тынчтандырган тандырганы аракет кылышты эле майнап чыкпады. Мы же список сделали же. Почему вы так делаете? У нас же список сделан. Я очень не слышу. Почему убрали? Почему другой список? Второй раз? Фамилиялардын тизмесин өлкө башчынын басма сөз катчысы жокко чыгарып, маалымат жыйын кандай форматта өтөрүн түшүндүрүп кирди. Вот этот список я ликвидирую, это детский сад. Все-таки это пресс-конференция президента, модератором является пресс-секретарь президента. Прошу не диктовать свои условия, присаживаться и ждать президента. Ошол жерде тургандарга көңүл бурулбайт. Присаживайтесь. Ким колун көтөрсө, ошолорго берем. Блок-блок, сектор кылып. Биринчи сектор, экинчи сектор, үчүнчү сектор. Бирок суроо берүү үчүн кол көтөргөн журналисттер эмес, президенттик аппараттын кызматкерлери түзгөн тизмедеги кабарчылар чакырылды. Саясаты абдан көбүрөөк жыл болду. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Чуу дегенде эле өкмөттүк пирамида телеканалы саясий суроо узатты. Журналист укук коргоочу Нурбек Токтокунов жарыялаган. Президент шайлоого 24 миллион доллар короткону боюнча кара бухгалтериянын таржымалын сурады. Бул документте аты жөнү жазылган россиялык политтехнолог кеңешчи катары кызматы үчүн 170 миң доллар алганын тастыктаган болчу. Алса келип жооп берсин да, эмне качып кетет? Мына азыр ички иштер министрлиги бул иликтөө ишин баштады. Биз сурап атабыз бардыгын тең. Келсин жооп берсин, ким берди, ким алды, кимге берди, жооп берсин. Бул жерде баардыгы тең эле аппак киши, суу киши, анан начальник штаб Фарид Ниязов, ал мен жооп бермен тазамын дейт. Биринчи Фарид Ниязов жооп бериш керек. Фарид Ниязов жооп берди. Ал тараткан расмий билдирүүсүндө үгүт компаниясына демөөрчүнү Жээнбеков өзү таап, каражат жагын тейлөөгө башка адамды дайындаган дейт Ниязов. Эгер каржылык мыйзам бузуулар болгону шайлоонун жыйынтыгы чыкканга дейин далилденсе, талапкерди ат салышуудан четтетип коюуга мүмкүн болчу. Бир жыл өтүп кеткен соң, мыйзам бузуулар табылган күндө да кылмыш жоопкерчилиги тууралуу эч нерсе айта албайбыз. Болгону президенттикке талапкердин жана анын негизги жардамчыларынын. Анын ичинде менин дагы саясий жана моралдык жоопкерчилигим тууралуу гана сөз кылууга мүмкүн. Сооронбай Шарипович өзү деле маалымат жыйынында шайлоонун мыйзамдуулугуна күмөн жаралганын айтып өттү. Жана бул тема президенттик шайлоонун жыйынтыгынын легитимдүүлүгү темасы. Кыязы ар дайым козголо берет окшойт. КСДПнын бухгалтери Надира Сатыгул кызы уулун алып Кыргызстандан чыгып кеткени маалым. Ал өмүрүнө кооптонуп, бул кадамга барганы айтылган болчу. 11 ноябрда сыртка чыгып кетти Надира. Мен айттым, тапшырма берди, тапкыла, сурагыла. Азыр мен кызыктармын. Надиранын келишине, сурак беришине, Надира келип, эсен эмен болушуна. Мына өмүрүнө коркунуч келип атат деди. Ким келтирип атат? Айтсында коркунуч ким келтирсе? Эмне үчүн качып кетти? Ким качырды? Кара кассанын үстүнөн ички иштер министрлиги каттуу иштеп жатыптыр. Бирок кимди кантип суракка алганын Сооронбай Жээнбеков так ачыктаган жок. Бул боюнча иликтөө иштери жүрүп атат. Бул боюнча буюрса аягына чыгат деп мен ойлойм бул боюнча. Өмүрбек Бабановго козголгон кылмыш иштеринин жабылышы тууралуу да маселе көтөрүлдү. Ага өлкө башчысы мындай деп жооп берди. Биз укуктук мамлекетпиз. Президент ачып жаап берсе, генерал прокурор ачып жаап берсе, министр ачып жаап берсе, анын эмне болот, биз эмне болобуз барыбыз тең?
Анда бандитский государство болобуз бу, мамлекет. Бизде мыйзам иштеш керек, система иштеш керек. Негизсиз кылмыш иштерин козгогон тергөөчүлөр жооп бериши керек дейт өлкө башчысы. Белгилей кетсек, учурда УКМКнын тергөө абагында жаткан саясий туткундардын дээрлик бардыгы негизсиз темир тор артында отургандарын айтып келишет. Алардын ичинде Сапар Исаков, анын ишине президент кийлигишип жатканын айткан болчу. За всеми этими процессами, вы хорошо знаете, уважаемый суд, стоит аппарат президента и контролирует каждое дыхание ваше. И каждое слово, которое, значит, здесь говорится. Поэтому я скажу, здесь сидят и представители, значит, органов, наверное, кто-то ведет. За этим стоит Сооронбай Жээнбеков, который лично контролирует этот процесс. Мой процесс. И я еще раз хочу передать. Пожалуйста, передайте Жээнбекову, что он и сам прекрасно знает, что я всегда честно работал для своей страны. Он знает меня 30 лет. Знал моего отца хорошо. И никогда я не давал повода для того, чтобы, значит, в мой адрес звучали какие-то обвинения, связанные с коррупцией. Халаса жаванан, хала жаван ачкуган нерсе бул болбош керек бул. Биз мына ошол үчүн баягы кээбирде мыйзам иштерге жол берип атабыз да. Мындай болбош керек, мындай токтош керек. Үй-бүлөлүк кландык башкаруу тууралуу айыптоолорго да президент жооп берди. Анын айтымында парламенттеги иниси Асылбек ашыкча сөздөн качып үйүндө отурат экен. Ошол немеси болсо мага факт берилечи, офисибиз. Офисчу үйүнөн чыгып отурат, сессия келбей калды азыр. Коркконунан сөз болот деп. Ачык айтайын. Бийликке умтулган жакын туугандарына байланыштуу президент бири-бирине дал келбеген билдирүүлөрдү да жасап жиберди. Эл да үйлө башкаруучулар мындай коркуп карап атышат да, карап атышат. Туура ошону мен оппоненттерим пайдаланып атат. Мен да саясат менен жок иним. Мен кийин да президентке койбойм. Мен улам. Миллион деген каймана аты менен белгилүү Райым Матраимовдун бажы кызматынан мыйзамсыз байыганы тууралуу толгон токой журналисттик иликтөөлөр жүргүзүлгөн. Анын аты акыркы жылдары жалпыга маалымдоо каражаттарында такыр өчпөй жатат. Бирок эмнегедир президент Матраимовдун байыганын текшерүүгө шашылбайт. Өзү Райым Матраимов бул суроолорго жооп берүүдөн качып жатат. Менин оюмча бул туура эмес, анткени ал канчалык качса дагы, ал канча ошого унчукпай мындай позицияда турса, бул суроолор түздөн түз президентке караштылат да. Анткени ошол коррупция менен күрөшчү адам эң негизги фигура бул баягы эле президент. Мындан улам Райым Миллионго байланыштуу журналисттер президентке бир нече суроолорду беришти. Сооронбай Жээнбеков аны текшеребиз деп гана тим болду. Ал үйлө салынса, мен уламы салынган жок да. Туура айтамбы? Текшерим муну да, эмне текшербейм? Текшертем муну да буюрса. Ушул маселени токтотуш үчүн же көтөр же бир жагынан же нары же бери чыгыш үчүн текшерүү жүрүш керек дагы. Ошол баягы айтылып аткан сөздөр, божомолдордун баары тууралуу туура эмеспи, ошол баягы же бир кандайдыр точкасы коюлуш керек болуш керек деп ойлойм. Экономисттердин айтымында президент ири инвестициялык долбоорлорго, өлкөнүн келечегине, экономикалык өнүгүүгө кеңири токтолгон жок. Муну камаш керек, муну бошотуш керек, бул келиш керек, бул кетиш керек. Ушунун эле тегерегинде саясат жүрө берет да биздечи. Балким экономика темасы козголбогонуна журналисттердин суроо берүүлөрүнө чек коюлганы себеп болгон чыгар. Канткенде да президент бир жылда бир эмес, андан көбүрөөк маалымат жыйындарын өткөрүп, элине отчет берүүгө ынтызар болушу керек дешет серепчилер. Аман Бакиров, Урмат Акынбек уулу, Апрель телеканалы.